ишкерден опузалап акча талап кылууга шектелип мурда бир нече жолу соттолгон жаран аныкталды ички иштер министрлигинен кабарлашкандай буга чейин ички иштер органдарына ишкер кайрылып опузалап акча талап кылып жаткандарга карата тиешелүү чара көрүп берүүнү суранган аныкталгандай чала тааныш адам өзүн криминалдык авторитет катары тааныштырып аны коркутуу жолу менен опузалап келген криминалдык элементтер ишкерге ар дайым опузалап чалып ийри суммадагы акчаларын алып кетип жүрүшкөн алар өндүрүп жүргөн акчанын жалпы суммасы бир нече жүз жүз миңди түзөт жабырлануучу милицияга кайрылуудан мурда көпкө чейин ойлонгон бир жыл өткөн соң гана опузалап талап кылуу фактысы боюнча белгилүү болгон аталган фактыны иликтөөнүн алкагында ыкчам иликтөө иш чаралары жүргүзүлдү коркутуу жана опузалап талап кылуу фактысына тиешеси бар жарандын өздүгү такталып ал нарын облусунун мурда бир нече жолу соттолгон отуз алты жаштагы тургуну болуп чыккан учурда жазаларды аткаруу кызматынын мекемелеринин биринде жазасын өтөп жатат ыкчам иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө шектүүнүн шакирти дагы кармалган 36 жастағы жаран ойышқан кылмыштуу топтың мүчөсү ғатары ичкіштер иштер қатты осында тұрат, учурда иликтөө иштери улантылууда